Жаңы салынып жаткан Ош базарга жакын жерден 3,5 сотук пустой участок сатылат. Тегиз, төрт бурчтуу, туура формада, эч кандай ортомчу жок, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Жолдор асфальт, керектүү документи, электр энергия, суусу, баары бар экен, туугандар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Участок Достукта жайгашкан. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу болуп калат. Келүү үчүн сиздер, туугандар, Фуча көчө менен түндүккө карай келсеңиздер, Пригородный, андан кийин азыр жаңы салынып жаткан Алтай микрорайонунун жазуусун көрөсүздөр, андан кийин эле Достук. Достуктун негизги көчөсү менен кирсеңиздер эле, туугандар, 8-линия көчөдө жайгашкан. Өтүп кетсеңиздер, мына бул жерде дагы Кут курулуш компаниясынын салып аткан үйлөрү, андан кийин, туугандар, жаңы Ош базары и жаңы вокзал, туугандар. Анан бул жерден жүргөн маршрутка дагы, автобустар дагы бар, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу участоктун көчө тарабы. Дарек Достук, 8-линия көчөсү, 41-даректе жайгашкан. 2ГИСтен деле жайгашкан жери сиздер отурган жерде карап көрсөңүздөр болот. Аянты, туугандар, 3,5 сотук экен. Түштүк чек ара могу жерден болуп, түндүк чек арасы бул жол менен ушул жерге чейин келет экен. Көчө тарабы 11, узуну 32 болгон 3,5 сотук участок, туугандар. Анан бул жактагы үй ээси участогунун жарымын бөлүп сатып аткан учуру. Караңыздар, жол асфальт, туугандар, электр энергиясы бар, прожекторлор орнотулган. Үйүңүздөн чыксаңыз эле, бул жерде бала бакчасы жана айткандай, андан сырткары бул жакта мечет, могу жерде жаңы Ош базар, өйдө тарабында Кут курулуш компаниясы салып аткан Алтай жаңы микрорайон, туугандар. Автобус, маршруткалар, баары бар. Мынакей, туугандар, түз, тегиз, төрт бурчтуу, туура формадагы бош участок. Келип алып эле, аркы төрүнөн, берки төрүнөн өзүңүздөр каалагандай планировка менен курулушуңуздарды кыла берсеңиздер болот. Бул жерде суу центральный дагы, жер астынан чыккан скважина дагы бар экен. Документ, керектүү документтери бар, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар, туугандар, эч кандай ортомчу жок. Чек араны караңыздар, мына тетиги кошуна менен түз бери карай кетсе, бул жагы, туугандар, бул жол менен ушундай кетет экен, туугандар. Ушундан түз ары карай кетет. Тең эле чыгыш чек арасы тетиги кошуна менен болгон сеткага чейин, туугандар. Негизинен местоположение жакшы, туугандар. Чыксаңыздар эле, бул жерден Кудайберген, Сары Өзөн, Дыйкан тарапка деле бат эле барсаңыздар болот. Түшсөңүздөр, объездной, жаңы салынып жаткан вокзал, жаңы Ош базарлар быйыл уже эмеге, ишке берилет экен. Алар жакын болуп, жана объезднойдон сиздер түз Дордой тарапка, Сокулук тарапка деле бат эле чыгып бара аласыздар. Баасы болсо бул участоктун 45 000 доллар сурап атыптыр. Соодалашам, сүйлөшөм дейт, туугандар. Ээсинин номери 0559 14 92 92.